Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышта ноокаттын ушул Кыргыз Ата айылдык аймагындагы Боркодон ушул Азиз чачандан бир өспүрүмдүн бир күчтүүсү чыгат экен, достор. Эгерде жакса, баалашып, соодалашып көрөсүздөр. Тайдын толук маалыматын силерге жеткизебиз. Соодасы келишсе, баалашып көрөсүздөр, мынакей, достор. Азиз, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшыбы? Жакшы, рахмат. Тынчсыңбы? Жакшысың, Сайдин? Жакшы. Өспүрүмдү сатууга чыгардың. Ha, сатууга чыгардык. Жаш тууралуу айта бер анда. Жашы полторашка, Сайдилда. 1,5 жаш. 1,5 жаш. Жазга 2 жаш болот. Жазга барып кунан. Кунан. Бою канча чыкты мындай? Бою 1,60. Мойну башы жаман тик экен, а? Бою 1,60. Өтө жүгүрүк нерсе, Сайдилда. Ол өзү менен энчим эле. Кичине болду менен анан кичине той башталып калды. Ошо сатыш керек. Сатыш керек. Эми эсенчилик болсо дагы алынат да. Россиядан келгенби же? Россиядан келген. Породасы кандай болушу мүмкүн? Породасы ошол будённый каны бар дешкен. Будённый бар канында. Мойну башы узун, жандар, мынакей. Тайдын сыны өтө келишиптир, достор, көрдүңүздөрбү? Сынды Кудайым берип койгондой, келлелер сапсын жайында. Бою канча чыгат, бою? 60. 1,60. Таза чыгабы, а? Кудай кааласа. Туугандар, көрдүңүздөрбү? 1,60, келишкен жерде кашка. Ден соолугу баары жакшыбы? Ha, ден соолуктары, жеп ичиштери законный. Жебиши баары жакшы. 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 Эми дыйканчылык деген десем десек, а? Бир баасын келиштирип айт, сенен алган адам бир жакшы энчи кылып алсын бир. Баасын жеңил коем, Сайдулла. 2500 доллар. 2500 доллар. 2500 доллар. 2500 доллар сому бар. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр, достор, мынакей. Тайды бир сындап көрүңүздөр. Мойну башы тика, бир келишкен. Кобра моюн экен да бул. Өтө курч окшойт жаныбар, а? Яман катуу жүгүрөт, Сайдулла. Жетелеп чыгып мындай неме кыла албайсың. Эки үч жолу качырдык, а? Сүдүрөп Жанатан бери. качат. Жакшы, мына качырган видеосун дагы сиздерге кошуп коеюн, достор. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Азыр соодаңы берсин. Рахмат, Жакшы Сайдулла. клиенттер келсин, иншалла. Соодасын соодалашып көрүңүздөр, достор.